Бисмиллахи рахмани рахим. Аялдарга кат жазуу жана жооп берүү тууралуу. Айша бинт Талха айтат: Мен Айшанын, Аллах андан ыраазы болсун, карамагында элем. Ага ар кайсы шаарлардан адамдар келишет эле. Ага жакын болгонум үчүн чоңдор кошомат кылышат эле, мага кошомат кылышат эле дейт да. Жаштар дос тутуп, мага ар кандай белек беришет эле, мага белек беришет эле дейт. Ар кайсы шаарлардан кат жазышат эле. Мен Айшага, Аллах андан ыраазы болсун: «Тайэже, бул баланчанын каты, бул баланчанын белеги», – деп айтсам, ал: «Кызым, ага жооп жаз, белек бер. Эгерде кайтарып бергенге эч нерсең жок болсо, мен берейин», – деп бир нерселерди берет эле дейт. Качандан экен тайэжеси ушунчалык, Айша ушунчалык жакшы адам болчу экен, берешен, адамдарды мындай кур калтырчу эмес экен. Бизге да ошондой.